Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. 15 октябрда шайлоо өттү. Жакшы эле өттү десек болот. Биз президентти, жаңы президентти шайладык. Таза санады. Керек болсо ошол эле БШК ким доошка келген, ким шайлоо участкаларга келген, ошонун тизмени чыгарды. Азыр эч ким айта албайт. Бюллетендер көп. Мындай карусель болду, андай эч ким айта албайт. Бирок шайлоодо бир топ кемчиликтер дагы болгон. Андагы айтпаса болбойт. Ошол эле добуш сатуулар боюнча чынында биз бир топ кадамдарды жасаш керекпиз. Биз көрүп атабыз, жергиликтүү шайлоо өттү 2006 жылда. Азыр президенттик шайлоо өттү. Анын келечекте парламенттик шайлоо болот 20 жылда. Бирок ушундай шайлоо болуп атат, бирок шайлоо өтө кымбат болуп атат да. Добуш сатуу бул өтө мындай уже проблема болгон жок, бул уже норма болуп калды да коомдо. Чындыгында бул өтө жаман. Жаман нерсе. Биз депутаттар бир кадамды кылганбыз, бирок кээ бир фракциялар биздин мыйзам долбоорду колдогон жок. Биз айтканбыз, арызды күтпөй, милициялар өзү фактыларды билсе, ишти козгосун деп ушундай укукту берели десек, бир топ фракциялар ошого каршы чыкты. Экинчиден болсо, добуш сатуулар менен кандай күрөш керек? Сөзсүз экономикалык абалды көтөрүш керекпиз. Ушундай бара берсек, анда мен билбейм, келечекте кандай болуп калат. Дагы башка өлкөлөр бизге келип, бакчаны таратса, ушундай алардын президенти өтсө эмне болот? Бул абдан жаман да. Ошондуктан добуш сатуу менен күрөш керекпиз. Экинчиден болсо, бир топ жарандардан талапкерлер, партиялар паспорттук маалыматты алышкан да. Ошого чындыгында тыюуну салыш керек. Тыюуну салыш керек. Себеби көп жарандар өтө нааразы ошого болушкон да. Тыюуну салбасак, мен ойлойм, бул дагы мындай туура эмес болот. Рахмат.